Hadi işimizi başlayalım. Birinci dakikattı. Advokat yumuşaka ilimleri boyunca devlet sistemimizin biri Kırgızistan'da pazarlıyor versek. Kim süylögüsü gelse, oylarım olsa zapiskat gününde ama haber kılsanız da ben sizde düzü oturayım. Bakışsızlar mı? Başka bayağında bir alımca koşumçanda engelsi de olsa yumuşçuk bayağında tartıpları bana hayırlı verseniz de olur. Anda Kuday'ın koldosu menen, Caratkan'ın cılosu menen, anda başladık işinizde. Rahmat, söz sizde. Zemir Bey, bana hemen vakitte koydum. 15 minut daha şey. Rahmat, ben de kısaca malumat sistemini hareket edeyim. Özünde yaratılıyor. Ormanatlı özellik sorununda şuları. Oğuzluya da var. Şundan şeyler. Ormanatlı özellik sorununda şuları. Azatlık öncesi sot hükümünün negizinde Avakta cezası müddetçe Japarov Sadır'ın Bojoyevski muhafız mizamlarının koldonuğuna жатқандығы райын беру туралы материалдардың комиссияның қаласына жүйесі себептерінен жіберілмегендігі туралы жатақ абағына которылуының мөөнөтүнө карабастан комиссияда каралбай жаткандыгы анан баардыгы өзүңүздөргө белгилүү акыркы убактардагы жалпыга маалымат каражаттарында Жапаров Садыр Нуркожоевичти уюшкан топтун мүчөсү катары жарыялагандыктары жөнүндө кыскача маалымат берүүнү сурап эткен. Мына ушуну айтып коеюн. Анткени жогорудагы жагдайлар боюнча урматтуу тегерек столдун катышчылары адвокат катары Жапаровдун кызыкчылыгын коргоп, отурумдарына катышып, түздөн-түз юридикалык жактан жардам берип келүүдө. Өзүңүздөргө азыр көптүр белгилүү болгондой, Жапаров Садыр Нуркожоевич 1 май райондук сотунун 2 август 2017 жылдагы өкүмү менен тергөө органдары тарабынан мурдагы Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 30-беренесинин 4-бөлүгү аркылуу 113-беренесинин 2-пункту 341-беренесинин 2-бөлүгү 234-беренесинин 3-бөлүгүнүн 3-пункту менен угузулган айыптар боюнча аракетинде кылмыштуулуктун курамы жок болгондуктан жана кылмыштарга жасоого катышуу далилденбегендиктен актоо өкүмү чыгарылып ал эми Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 30-беренесинин 4-бөлүгү аркылуу 227-берененин 2-бөлүгүнүн 1-3 пункттары боюнча күнөөлүү деп табылып 11 жыл 6 айга эркин ажыратылган. Мен муну кыскача маалыматтап коеюн. Жогорудагы 1 жана инстанциядагы соттун өкүмү 2 инстанциядагы Бишкек шаардык соту жана Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун чечимдери менен күчүндө калтырылган. Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун 30 апрель 2019 жылдагы токтому менен 1 январь 2019 жылы күчүнө кирген жаңы Кыргыз Республикасынын жазык кодексине ылайыкташтырылып, Жапаров Садыр Нуркожоевичке чектелген жаза төмөндөтүлүп, 10 жылга эркиндигинен ажыратуу жазасы белгиленген. Соттук актылардан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 16-беренесинин 3-бөлүгүнүн 3-пункту алынып салынган. Так айтканда, жогорудагы Жапаровго карата чыгарылган соттордун өкүмдөрү күчүнө кирип, жазасын тийиштүү мекемеде өтөп жаткандыктан Жапаров жана анын адвокаты тарабынан 13 июнь 2019 жылы Чүй областынын Аламүйдүн райондук сотуна Кыргыз Республикасынын 27 январь 2014 жылдагы жалпы адам укуктарынын декларациясынын 65 жылдыгына байланыштуу мунапыс жөнүндө мыйзамын колдонуу тууралуу арыз менен кайрылууга туура келди. Бир эле учурда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик жазаларды аткаруу кызматынын номер 1 мекемеси тарабынан дагы жогорудагыдай эле Жапаров Садыр Нуркожоевичке карата мунапыс жөнүндө мыйзамды колдонуу жөнүндө сотко сунуш да келтирилди.
Тилекке каршы Чүй областының Аламедин район сотунун 16/2019 жылдагы токтому менен сот мыйзамды туура эмес чечмелер. Мунапыс мыйзамдын колдонууна 6 айлык мөөнөт өткөрүлүп кеткендиктен деген негизинде арыз жана сунуштар канааттандырылышы калтырылган. Чүй областынын 19 август 2019 жылдагы анықтамасы боюнча жогорудагы биринчи инстанциялык соттун мыйзамсыз токтому күчүндө калтырылды. Аргасыздан биринчи жана экинчи инстанциядагы соттордун мыйзамга туура келбеген негизсиз токтом анықтамаларына карата кассациялык тартипте Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна даттанып, натыйжада Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун 12 ноябрь 2019 жылдагы токтомдун негизинде Чүй областына караштуу Аламедин району сотунун 16 июль 2019 жылдагы токтому жана Чүй областык сотунун 19 август 2019 жылдагы анықтамасы мыйзамсыз болгондуктан бузулуп, бирок соттолгон Жапаров Садыр Нуркожоевичке карата мунапыс мыйзамын колдонуу жазасын өтөп жаткан мекеме тарабынан колдоно тургандыгын ачык түрдө баса көрсөтүп чечим кабыл алынды. Жазасын кайсы жерде өтөп жатса, ошол мекеме колдонот деп чечим кабыл алынды. Ооба Кыргыз Республикасынын жазык процессуалдык кодексинин 441 беренесинин талабына ылайык кассациялык инстанциядагы соттук чечимдери алар жарыя кылынган учурунан тартып дароо мыйзамдуу күчүнө кирет жана биротолоо болуп эсептелет. Даттанууга жатпайт жана ушул кодексте каралган тартипте аткарылат. Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун жогорудагы 12 ноябрь 2019 жылдагы чечимине таянып Жапаров Садыр Нуркожоевичке Кыргыз Республикасынын 27 январь 2014 жылдагы жалпы адам укуктарынын декларациясынын 65 жылдыгына байланыштуу мунапыс жөнүндө мыйзамын колдонуу тууралуу 20 ноябрь 2019 жылы расмий арыз менен эми жазасын өтүп жаткан Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 1 мекеменин жетекчисине кайрылды. Убакытты создуктурушуу 1 айдан кийин, эми өзүңүздөр билесиздер канча убакытта жооп бериштериң эле. 1 айдан кийин так айтканда 25 декабрь 2019 жылы номери 275 О19 сандуу каты менен Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун жазык аткаруу тутумунун органдарында жана мекемелерде мыйзамдардын сакталышын көзөмөлдөө прокуратурасынын орун басары Бакасов тарабынан жогорудагы мунапыс мыйзамын колдонуу соттун токтомунун негизинде жүзөгө ашырылган. Эми 2019 жылдын 1 январына тартып күчүнө кирген Кыргыз Республикасынын мунапыс берүү негиздери жана аны колдонуу тартиби жөнүндө мыйзамдын 10 беренесинин талабына ылайык мунапыс берүү жөнүндө мыйзамды колдоонун субъектиси болуп аткаруучу ыйгарым укуктуу органдан келип түшкөн материалдар боюнча же кылмыш иши боюнча анын өндүрүшүндө турган судья сот болуп саналат деп жооп берилди. Бул эми түшүнүктүү болуп атат да. Мыйзам боюнча жогоруда айтылгандай жогорку соттун чечими акыркы даттанууга жатпасын сөзсүз түрдө аткарылышы милдеттүү экендиги белгилүү. Баарыбызга тең белгилүү да. Бирок Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 104 беренесине ылайык мыйзамдардын так жана бирдей аткаруусуна көзөмөлдүк жүргүзгөн Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун атайын прокуратурасы тарабынан расмий түрдө жооп берилип жаткандыгына да көңүл буруу абзел болсо керек. Себеби мыйзамдардын так бирдей аткарылышына прокурор көзөмөлдүк кылат да. Ошентип, эми урматтуу тегерек столдун катышуулары, Кыргызда бир катуу сөздөр бар да, ачуу сөздөр да бар. Ит куйругун жумшайт дегендей эле акыбалда туруп калдык. Сот, прокурор жана өкмөткө караштуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын ортосунда Жапаров Садыр Нуркожоевичке келгенде мыйзамдарды колдонууда талаш тартыш жаралгандыгын эске алып, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине кайрылууга туура келди. Эмне себептен? Анткени
Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актылары жөнүндө нормативно правовой акт деп коет. Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актылары жөнүндө мыйзамдын 31 беренесинде ченемдик укуктук актыларда так эместиктер, аларды колдонуу практикасында туура эместиктер, практикада туура эместиктер же карама каршылыктар табылган учурда расмий чечмелөө, түшүндүрмө, толкование ченемдик укуктук актыны же анын түзүмдүк элементин расмий чечмелөө конституцияны кошпогондо ошол актыны кабыл алган же чыгарган ченем чыгаруучу орган же кызмат адамы тарабынан ченемдик укуктук актыны кабыл алуу жолу менен жүзөгө ашырылат деп көрсөтүлөт. Мен ушул мыйзамга таянып атам да, жогорудагы мыйзамдын 5 беренесине ылайык ченемин жаратуучу органдарга, кызмат адамдарына президент, жогорку кеңеш, өкмөт, улуттук банк, шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссия, анан жергиликтүү өз алдынча башкаруунун өкүлчүлүктүү органдары кирет. Ошондуктан Жапаров Садыр Нуркожоевичке мунапыс мыйзамы кайсыл органдар тарабынан колдонула тургандыгын чечмелеп түшүндүрүп берүү тура жөнүндө расмий арыз менен 13 январь 2020 жылы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитетине кайрылдык. Мыйзам чыгаруу бийлиги тарабынан дагы мыйзамда көрсөтүлгөн мөөнөттү өткөрүп, эми ачык эле айтышыбыз керек да, алар да бузду. Мөөнөттү өткөзүшүп 7 февраль 2020 жылы номери 12-218-20 санды катуу аркылуу Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 74 беренесинде Жогорку Кеңештин ыйгарым укуктары белгиленип, аталган берененин 9 бөлүгүнө ылайык Жогорку Кеңеш Конституцияда көрсөтүлгөн ыйгарым укуктары менен гана чектелген. Жана Жогорку Кеңештин кабыл алган укуктук ченемдик актыларга расмий чечмелөө, түшүндүрмө берүү боюнча ыйгарым укуктары каралган эмес. Ошого байланыштуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 74 беренесинде белгиленген ыйгарым укуктардын чегинен чыга албайт деп билдирилди. Түшүнүктүү болду да, булар биз чечмелеп толкование кылып бере албайбыз дейт, биздин Конституцияда жок дейт. Ал эми ченемдик укуктук актылар жөнүндө сөз жок. Эми абсурд. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жогорудагы расмий билдирүүсүнө таянсак, анда Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актылары жөнүндө мыйзамы Кыргыз Республикасынын Конституциясына карама каршы мыйзамсыз кабыл алынганбы? Анткени дагы бир жолу кайталаганда аталган мыйзамдын 30 беренесинде так жана ачык түрдө мыйзамдарды колдонуу практикасында, тажрыйбада туура эместиктер же карама каршылыктар табылган учурда расмий чечмелөө, түшүндүрмө берилет. Чечмелөө ошол актыны кабыл алган же чыгарган орган тарабынан жүзөгө ашырыла тургандыгы так көрсөтүлүп жатпайбы? Мындан сырткары, ошол эле Кыргыз Республикасынын негизги мыйзамынын 5 беренесинин 3 бөлүгүндө Конституцияда мамлекет, ушундай деп айтып атат да, мамлекет анын органдары дейт. Эгер анын органдарына Жогорку Кеңештин комитети киреби? Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жана алардын кызмат адамдары ушул Конституцияда жана мыйзамдарда аныкталган ыйгарым укуктардын алкагынан чыга алышпайт деп көрсөтүлөт. Демек Конституциядан сырткары мыйзамды да көрсөтүп жатат да, бул 5 Конституцияда. Эгерде кабыл алынып мыйзамдуу күчүнө кирип иштеп жаткан Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актылар жөнүндө мыйзамы Кыргыз Республикасынын Конституциясына карама каршы кабыл алынган болсо, анда бул мыйзам чыгаруу бийлигинин мамлекеттик деңгээлдеги чоң кризиси деп ойлойм. Анткени, урматтуу катышуучулар, жогоруда аталган мыйзам ушул мыйзамдын 4 беренесине ылайык конституциялык мыйзам болуп саналат. Ал эми конституциялык мыйзам Кыргыз Республикасынын Конституциясына белгиленген тартипте жана белгиленген маселелер боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынуучу ченемдик укуктук акт деп түшүндүрүлөт.
Конституцияга карама-каршы келбейт. Конституциянын негизинде кабыл алынган мыйзам, конституционный мыйзам. Мындай жагдайда мыйзамдардын иштетилбей жаткандыгынын натыйжасында дүйнөгө бир эле жолу жаралган адамдын укугу бузулуп жатат десек болобу? Так айтканда, жалгыз гана Жапаров Садыр Нуркожоевич эмес, бир топ адамдардын укуктары бузулуп жатса керек деген божомолдоолор пайда болууда. Мына ушундай бийлик органдарынын мыйзамсыз аракеттеринин натыйжасында эл арасында Жапаров Садырга бийлик тарабынан атайлап мыйзам колдонулбай жатат деген жана башка сын пикирлер, ачуу сын пикирлер, сөздөр айтылууда. Мына анткени эмне себептен ушул сөздөр айтылып атат? Анткени мисал катары факты менен айтканда, факты деген айтабыз да биз, мисал катары факты менен айта турган болсок, ошол эле Жапаров Садыр Нуркожоевич жазасын өтөп жаткан азыркы номер 1 мекеменин полковниги Кадыралиев тарабынан 26 август 2019 жылдагы токтом менен 26 август 2019 жылдагы токтом менен Жоробаев Кыдыралы Рахманбердиев аттуу адамга Кыргыз Республикасынын 27 январь 2014 жылдагы жалпы адам укуктарынын декларациясынын 65 жылдыгына байланыштуу мунапыс жөнүндө мыйзамы колдонулуп, белгиленген жазасы 4төн 1 бөлүгүнө кыскартылган чечим кабыл алынып, аталган токтом Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун жазык аткаруу тутумунун органдарында жана мекемелеринде мыйзамдардын сакталышын көзөмөлдөө прокуратурасы тарабынан санкцияланып бекитилген. Ошол Жапаров өтөп жаткан, чок өтөп аткан адамга колдонулду да 3 ай мурда. Демек, калк айтса калп айтпайт дегендей, Жапаров Садыр Нуркожоевичка мыйзамдардын колдонулбай жаткандыгы тууралуу элдин коңгуроосу негиздүү экендигин далилдесе керек. Далил да болчу. Парадокс. 3 ай мурда бир адамга мунапыс мыйзамы колдонулуп, ал эми 3 айдан кийин Жапаровка келгенде колдонулбай калып жатат. Муну мен чечимдерин да алдым. Чечимдери мөөрү басылып, прокурорлордун мөөрү басылып турат да ушунчу. Дагы бир айтаты кете турган факт, эми урматтуу тегерек үстөлдүн катышуулары. Жапаров Садыр Нуркожоевичка тиешелүү топтолгон материалдардын Кыргыз Республикасынын президентине караштуу ырайым берүү маселелери боюнча комиссиясына, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 1 мекемесинин жетекчилик тарабынан бир топ убакыт өткөндүгүнө карабастан белгисиз себептер менен жиберилбей жаткандыгы болуп жатат. Ырайым сурап атат, ал материалдарды болсо жөнөтпөй жатышат. Бул тууралуу прокуратура жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө чейин кайрылып, өкмөткө да кайрылдык эми. Ошо жазаларды аткаруу комитети ушу өкмөткө карайт экен да. Бирок ушул убакытка чейин тиешелүү жыйынтык чыгарыла элек, мага жооп бериле элек. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу ырайым кылуу маселелери боюнча комиссиянын жооптуу катчысы Кыдырбаевдин 25 ноябрь 2019 жылдагы 74-32 сандуу жообунда, адвокатка берген жообунда, Жапаровдун ырайым берүү жөнүндө арызы материалдарды толуктоо максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 1 мекемесине жиберилип, бирок тийиштүү материалдар мекемеден ушул күнгө чейин келип түшө электигин билдирет. Келбей жатат деп атат да. Бул президенттин алдындагы ырайым кылуу маселеси боюнча комиссияда келбей атат деп мага билдирип атат да. Бирок эмне үчүн Кыргыз Республикасынын президентине караштуу ырайым кылуу маселелери боюнча комиссиянын жооптуу катчысы тарабынан расмий түрдө жиберилген тапшырмасынын аткарылбай жана көзөмөлгө алынбастан көз жазымында калтырылып жаткандыгы кайрадан элдин кызыгуусун күчөтүп, нааразычылыктар күн санап өсүп жаткандыгы өзүңүздөргө белгилүү. Мен азыр аз калды. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 19 беренесинин 5 бөлүгүнүн 2 пунктуна ылайык ырайым кылууну
же жазасын жеңилдетүүнү сурануу укуктары эч чектелүүгө тийиш эмес. Ошондой эле ушул Конституциянын 16 беренеси эл аралык граждандык жана саясий укуктар жөнүндө пактынын 26 беренеси боюнча бардык адамдар эч кандай дискриминациясыз мыйзам алдында тең укуктарга ээ жана мыйзам тарабынан бирдей корголот деп көргөзүлөт. Чындыгын айтканда түшүнүп түшүнбөй дагы мыйзамды күчүнө кирген мыйзамдарды жамандаган көрүнүштөр жашообузда аз эмес. Бирок ошол айтылып жаткан жаман жана жакшы деген мыйзамдардын аткарылбай жаткандыгына баа берилбей келиши бул мамлекеттик деңгээлдеги трагедия болуп жатат. Ошо жаманбы, жакшыбы аткарылбай атпайбы эми? Аткарып койсок жакшы болот эле. Так айтканда мыйзамдардын бир адамга колдонулуп, ал эми экинчи бир адам Жапаров Садыр Нуркожоевичке колдонулбай жаткандыгы бул Кыргыз Республикасынын конституциясынын принциптерин тебелеп тепсеп, мамлекеттин аброюна шек келтиргендик болуп саналат. Анткени Кыргыз Республикасынын конституциясынын биринчи беренеси боюнча Кыргыз Республикасы Кыргызстан эгемендүү, демократиялык, укуктук, мамлекеттик башкарууга дин аралашпаган унитардык социалдык мамлекет деп көрсөтүлөт. Урматтуу катышуучулар, азыркы убакта Жапаров Садыр соттун чечиминин негизинде жазасын өтөп жатат. Соттордун чечимдери мыйзамдуу күчүнө киргендиктен ал тууралуу сөз деле кылбай койсок болот. Ал өкүм күчүнө кирген. Бирок айта өтүүчү жагдай, биз жогорудагы жазасын өтөп жаткан мекемеге бир эмес, эки жолу кайрылып, андалар тарабынан биринчи жолу 8-июнь 2019 жылы, экинчи жолу 17 сентябрь 2019 жылы беришкен маалыматтарында Жапаров жазасын 3/1 бөлүгүн 5 февраль 2020 жылы өтөгөндөн кийин жатак абагына, бул эми 5 февраль кече болду да. Ал эми жазасынын 2/1 бөлүгүн 5 октябрь 21 жылы өтөгөндөн кийин мөөнөтүнөн мурда шарттуу бошотула тургандыгын так жана ачык көрсөтүшкөн. Бирок тилекке каршы кече жакындан бери интернет булактарынан Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы тарабынан Жапаров Садыр Нуркожоевич уюшкан топтун мүчөсү катары кылмыш жасагандыктан жатак абагынан чыгарылбайт. Номер 1 мекеме бул жагдайды эске албастан маалымат берген. Эми ошолорго биз жаза чара колдонобуз деп ушинтип ачык түрдө бүтүндөй кыргыз элине жарыя кылып атат. Буну болсо менен кече жакында дагы кабардар болуп калдым. Кыргыз Республикасынын башкы прокурору ушул статьяны кайра кайталап, пресс-службасы кайра айтып атат, пресс-секретары. Эми бул мыйзамга туура келбеген маалымат болуп жатат да. Анткени Кыргыз Республикасынын мурдагы кылмыш жаза кодексинин 30 беренесинин 4 бөлүгүндө, азыркы жаңы Кыргыз Республикасынын жаза кодексинин 43 беренесинин 2 бөлүгүндөгү кылмыштуу жасоону уюштурган адам, ушундай түшүнүк бар да, кылмыш жасоону уюштурган адам менен уюшкан топту түзгөн адамды чаташтырышып маалымат таратып жатышат. Расмий тилде айтсак, эми биз баягы орусчада сүйлөп көнүп калыптырбыз, организатор менен создавшие организованную группу или преступную организацию деген кылмышка катышуучулуктардын түшүнүктөрүн алмаштырып жатышат да. Мындан сырткары соттун өкүмү боюнча Жапаров Садыр Нуркожоевич уюшкан топту түзгөн адам катары кылмыш жасалгандыгы жөнүндө айыпталган эмес. Өкүмдө мындай деп көрсөтүлөт: адамдардын тобу тарабынан өмүргө саламаттыкка коркунучтуу зомбулук көрсөтүү же өлтүрөм деп коркутуу менен уюштуруу болуп саналат. Организатор дейт. Бул жөнүндө урматтуу катышуучулар, бул жөнүндө юридика илимдеринин доктору Кайрат Осмоналиев, рахмат бул кишигечи, өзүнүн ушу билдирүүсүндө түшүнүктүү кылып, так ачык кылып айтып көрсөттү. Буга көп элдердин баары ыраазы болуп атат. Буга түшүнгөндөр дагы, мыйзамды билгендер дагы, мыйзамдын үстүндө иштеп аткандар да түшүнүп атышат. Абдан грамотный. Ошол эле жогорку кеңештин депутаттарынан да айтышты шунучу. Тез аранын ичинде ушундай реакция кылгандыгыначы. Баарынан кызыгы ушул эле Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 1 мекемесинин жетекчисинин сотко берген сунушунда, ГСИИндин сотко берген сунушунда Жапаров мынтип айтат да: Жапаров не совершал преступление в составе ОПГ, ОПС. Преступление не признано при
оор МВД деп ачык жана так көрсөтүп жатышат да. Бул эми кишинин өздөрү айткан да, мынчы анда гербовый печать менен басып тургандан беришет. Тиги сунушунчу соткочу. Бул ОПГ эмес, ОПС эмес депчи. Демек Жапаров соттун өкүмү боюнча уюшкан топту түзгөн адам катары соттолбосо, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын өздөрүнүн жогорудагы өз сунуштарында не совершал преступление в составе ОПГ, ОПС, ийимде учетто турбайт деп көрсөтүп жатса, анан кандайча болуп кече жакындан бери эле кайра ошол эле жазаларды аткаруу мамлекеттик кызмат тарабынан ОПГ, ОПС болуп калат. Булар өздөрү түшүнбөй калышты буларчы. Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигине Жапаров Садыр Нуркожоевич уюшкан топтун мүчөсү ОПГ, ОПС катары учетто турабы же турбайбы? Турса кайсы кылмыш үчүн тургандыгын билдирүүнү сурап, расмий түрдө кат менен кайрылганбыз. Азыркы учурда мага жооп бериле элек. Мөөнөт өттү. Ички иштер министрлигинин тийиштүү кызматкерлеринин ооз-2 билдирүүсүнө таянсак, ишенсек, анда учетто турбагандыгы айтылат да. Силерге кат менен жөнөттүк дейт, бирок учетто турбайт деди. Эми аны өз көзүбүз менен көрбөсөк, биз да ишенбейбиз да. Эми урматтуу катчылар, жогорудагы фактыларды тийиштүү далилдер менен сиздердин талкууңуздарга колдон келишинче маалымдадым. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.